Şu atayın mekенчил мекендештерибиздин чакырыгы менен Москвага барып келдим. 1-2 ай 3 ай болуп калды. Ошолор ушунчалык күйүп айтып атышат. Чоң Россияны жакшына кылып башкарып, кыргыз, өзбек, тажик, молдован, украин бардыгына жумуш таап берип атат. Силер кыргыздар ушу Россиянын бир районуча болгон мамлекетти башкара албай койдуңарбы? Бир уч элди айлык баяна менен камсыз кыла албай койдуңарбы? Бир бычакка сап жигит жокпу бизде деп ушинтип айтышат. Ошол аксакал киши 55-56-ларга чыгып калса керек, ал айтат. Үйдөн чыкканыма 8 жыл болду дейт. Небирем 7-ге чыкты, WhatsApp'тан гана көрөм дейт. Үйүмдөн звонок болсо, жүрөгүм зыркырап турат. Себеби атам, энем тирүү. Кабар келип калдыбы деп корком дейт. А мен эгерде силер эл үчүн кызмат кылып, ушу бир уч элге жумуш ордуларды түзүп бергениңерде, ата-энемдин кызматын кылып, каарылыгында батасын албайт белем дейт. Небиремди жыттап отурбайт белем дейт. Мына ошондуктан ушуга окшон сөздөр, же болбосо былтыр мына 17 кызыбыз тирүүлөй күйүп кетти. Ошондо бир жаш кызыбыз чыгып айтты: "Эй, вы коррупционеры" деп. "Эй, вы придурки, из-за вас биз тирүүлөй күйүп кетип атабыз" деп бир кыргыз кыз, 18-20 жаштагы кыз айтты. Билбейм, биздин чоңдор кандай кабыл алды. Мен 2 жума аябай зейиним кейип, кыйналып жүрдүм. Себеби ошол 120 акмактын ичинде мен дагы бар элем. Ушул сөз мага да арналган деп. Ушул сөздөрдү угуп, элдерибиздин кыйналгандарын көрүп, мен дагы үйдө отура албадым.